Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, ошондой эле туугандар, амансыздарбы? Биз бүгүн KG Press каналы 2019 жылдын 16 январы Ош шаарында жайгашкан жаңы ачылган автоунаа тетиктер базарына келдик. Бул жерде сиздер менен аккумулятор жана ошондой эле автоунаа тетиктеринин баалары менен тааныштырабыз. Биз турган жер Ош шаарындагы Кирпичный кичи району. Ал эми ушул жерден күн батыш тарапты көздөй бассаңыздар, бул жакта Ак Тилек круговой, андан ары Ноокат жолу. Ал эми күн чыгыш тарабында жүрсөңүздөр, бул жакта Ош шаардык мэриясы жайгашкан. Бул унаа тетиктер базары, Ак Таш унаа тетиктер базары, жаңы ачылган. Аз эле убакыт болду, бир ай боло элек. Анда эмесе биз сиздерге ушул унаа тетиктер базары менен тааныштырып кетели. Мынакейиңиздер, эки дарбазасы коюлган унаа тетиктер базары. Мына бул жакта тушта аккумуляторлор турат. Сиздерге аккумуляторлор менен тааныштырып кетейин. Ассалому алейкум, кандайсыз, ака? Аккумуляторлор канчадан, ака, баалары? Кайсы машинага? Мына Матиздерге, Ошто көп го Матиз. Матиздерге 2,5 миң сомдон 3000 сомго чейин. Онан жыдырып кой деп. Матиздерге ичкериде, дос. Ичиндеби? Ана. Могул аккумуляторлор кайсы авто машиналарга түшөт, ака? Булар жеңил машинага түшөт. Мерс, Ауди, Volkswagen, Passat. Мерс, Ауди, Passat, япошкаларга түшөт экен. Мыналар портерлге түшөт. Бул портерлердики. Портердики канча, ака? Портерлерге 4000 сомдон 6000 сомго чейин. 4000 сомдон 6000 сомго чейин. Корейскийлер бар, ар түрдөгүсү бар. 12 вольт, 960 ампер дейт. Мыналар канча, ака? Мыналар баардыгы бир фирма. Бир фирма, э? Российскийде ичкериде бар, Россия бар. Украина бар. Российскийлерин көрсөтүңүзчү, ака, портерлерге. Мыналар российский, мыналар. Мыналар российский. Российский аккумуляторлор. Украинский. Украинский канчадан бул? Российский канча? Российскийге 5,5 миң сом. 5,5 миң сом. Украинский? 5000 сом. Украинский Казакстанда 3000 сом. 4,5 миң сом. Казакстан 4,5. Мыналар бар 5200 сом. Корейский 5200 сом. Мыналар бар 5000 сом, Солита деген. 5000 сомдук. А мына үстүндөгүлөрдүн баасын айтып коесузбу? Мыналар российский, мыналар 2800 сом. Мыналар 2800 сом. 2800. Мыналар 3000 сом, 2800 сом, түрү бар. Ар түрдүү, 65, 70, ошого карап да. Анан сиздерде мына аккумулятордун жидкостин куя турган дагы услугаңыздар барбы? Жидкость эмес, жанагы дистиллированный суу куюлат, таза. Ошо жидкость. Куюлат, ооба. Ал канча, баалары канча, ака? Ошолор менен бир 100 сомдон таанышып 300 сомго чейин, заряд поряд куюштары менен. Заряд менен, куюшу менен. 100 сомдон 100 сомдон 300 сомго чейин. Ошол эмеңиз, жидкостьти көрсөтө аласызбы? Жок, ал жидкостьтер азыр андай эмес, мына мынандай. Мына мынандай. А, ошондой куюлат, э? Ошондой куюлат. Ушундай жидкостьтер куюлат экен. 100 сомдон 300 сомго чейин зарядкасы, менен ана кылып анан куюлат. Доливкасы. Ооба. Баары куюлат, жасалат. Мына чоң аккумуляторлор кайсыга, ака? Мыналар алиги 814, 817 гиганттарга түшөт, тракторлорго түшөт. Мыналар Гигант тракторлорго. КамАЗга батат мына. Волк, КамАЗдык, а? Мыналар. Мыналар канча, бул гиганттардыкы? Булар 6,5 миң сом, 7000 сом. А КамАЗдыкылар жанагы 8,5 миң сомдон 11,5 миң сомго чейин бар. 11,5 миң сомго чейин барат экен, 8,5. Фурага түшө тургандар 13 Фураныкы? миңден 13 миңден 16 миңге чейин. Ана алар фурага түшөт. Мыналар фурага түшөт экен, караңыздар. Мынакейиңиз. 13 миңден 13 миңден 16 миңге чейин. 13 миңден 16 миңге чейин түшөт экен. Мына ушундай, туугандар, сиздер бул Ак Таш унаа тетиктер базарынын биринчи эле түз киргенде жайгашкан аккумулятор сатуучу дүкөндү көрдүңүздөр. Анда эмесе кийинки тетиктер менен биз сиздерди кабардар кылабыз. Назар салып, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мындан кийинки дүкөндөрдө деле ушундай эле аккумулятор. Андан кийинки дүкөндөр менен сиздерди тааныштырабыз. Бул катар эми ачылып атат. Кийинки катарга өтөбүз анда. Бул кийинки катар. Бул жерде унаа тетиктер, Mercedes Benz үлгүсүндөгү автоунаалардын запчасттары. Бир кирип көрөйүнчү. Ассаламу алейкум. Сиз ака? Кандайсыз? Атыңыз ким, ака? Бактияр. Бактияр. Мына көргөндө эле көзүм түштү да ушу жылтыраган дискаларгачы, титан диска, э? Канчадан, ака, булар? Булар 21 000 комплект. 21 000 сом. Канча размери, канча экен мунун? 16 размер. 16 размер, 21 000 сом дейт. Мынакейиңиздер, Мерседес деген. Дельфин спрей. Дельфиндерге чөбү бул? Дельфиндерге чөт экен. Мерседес деген мынандай өзүнүн значогу бар экен. Ал эми запчасттар бул жерде основной кайсы? Спринтер, Дельфин, ушуларгабы? Основной спринтер. Основной спринтер экен. Эмнелер бар основной сизде спринтерге? Спринтер барлыгы бар. Баардык запчасттар бар. Мына бампер окшойт. Бамперлери канча? Мына бампер жаңы морданыкы, 27 000. 27 000 жаңы морданыкы дейт. Аркылары 17 000. 17 000 сомдон дейт ушулар. А мынабычы? Бул өтө өзгөчө бир үлгүдөгү бампер экен. Канча бул экен? Мен 17 000. Бул дагы 17 000 сом экен. Анда эмесе сиздер менен, а фаралар канча экен? Фаралары старый, бизде турецкий да бар, 4,5 миң. 4,5 миң сомдон экен фарасы. Бирөөсү, э? Бирөөсү 4,5 миң сомдон. Анда эмесе сиздер менен кийинки катардагы боксту тааныштырабыз. Аман туруңуздар. Биз менен баштан аяк чогуу болуп, кийинки катарда бул жерде BMW үлгүсүндөгү автоунаанын бамперлери сатылат экен. Салам алейкум. Канча ака бампер? Билбейм, мен устама. Устасызбы, ээси жокпу? О, наракка өтүп кетти. Анда эмесе өзүңүздөр келип сурайсыздар ушул жерден. Бул жер тетиктер базары. Ассаламу алейкум. Мына септер канча ака? Силер билбейсиңер баасыны. Бул жерде дагы касип билет экен. Ушул жерден келип септерди, ар кандай запчастьтарды. Антифриздер канча? 850, мына 5 литрликтер, а? Жок, 5 тали 450. 450. 10 тали. 10 литрлик 850, а? А мынаулар эмне? Антифриз Костин дейт. Булар канча баасы? 400 сом, а? 5 литрлик. 5 литрлик антифриз 400 сом экен. Кийинки катарларга өтөйлү. Бул жакта да ээси жок. Мынакейиңиздер, мындай кышкы сезондогу мына рулдун чехолдору бар экен. Ассаламу алейкум. Мына чехолдор канча ака? Оригинал Кытай. Оригиналын айтыңыз. Оригиналы 300 сомго. 300 сомдон дейт. Кытайский канчадан? Кытай 200 сом. Кытай 200 сомдон дейт. Ошо үстүндө тургандар баардыгы оригинал. Мына септери канча ака? Септер размериге карап. Размери кандай? 15 канча? 15 баллондордуку 1000 сомго. 15тики 1000 сом. 150 сом. 16. Ошондой баардыгы бирдей. 13, 12лер арзаныраак. 13, 12 канча? 800 сомдон. Мынау автоунаага жыт чыгаргычтар, өзгөчө аромат тарката тургандар канча? 100 сом, 50 сом. 100 сом, 50 сомдон экен. Анда эмесе дагы эмнелериңиз бар? Антифриз мыналар. Канча антифриздер? Химикат, антифриз. 3 килограмм. Ооба. Канчадан бул? Сомдон. 300 сомдон. А мыналарчы, чоңдору? Машина жууган. Машина жуугандар, э? Канчадан алар? Ичинде калпактар бар. Калпактары канча? Калпактар түрүнө карап. Түрүнө карап, Бир Оо. жарым миңден 2000, 2,5 миңге. Мынакейиңиздер. Дөңгөлөктүн калпактары. 1,5 миңден Оригинал. 2000ге чейин оригинал калпактар бар экен. Мынакейиңиздер, көрүңүздөр, жылтырап турат. Бирөөсүн алып көрсөк болобу экен? Бирөөсүнү. О, мынакейиңиз. Ушул калпактар. Бул канча ака болуш баасы? 1700. 1700 сом. Канча размер? 14. 14 размердеги 1700 сом экен. Караңыздар. Жылтырап турат. Дубай. Анда эмесе мына набор ключтөрүңүз канча? Арзаны 4000. Арзаны 4000 сомдон. Кымбаты канча? 6000. 6000 сомго чейин экен. 4000 сомдон 6000 сомго чейин. Мына прикуритель канча? Амперге карап. 1000 ампер, 500 ампер. 350 сом, 500 сом. 500 ампер 350 сом, э? 1000 ампер 500 сом. Ооба. А мына тросторуңуз? 250 сом. 250 сом. Мына ключтөрчү, 8ден 24кө чейин? 1200 сом. 1200 сом экен. Мынакейиңиздер, көрүңүздөр, келип алыңыздар. Анда эмесе кийинки катарга өтөйлү биз. Анда эмесе биз сиздерге ушул жерде сатылган мына моундай автоунаалардын чехолдору менен тааныштырабыз. Ассалому алейкум. Кандайсыз, ака? Атыңыз ким? Айбек атым. Айбек ака. Мына чехолдор менен бир тааныштырып чыгыңыз, ака. Кандай, ар бир автоунаага ар кандай чехолдор коюлабы? Ооба, основной азыр бул немелер полный универсал чехолдор, баардык машинага кете берет. Аха, бул универсал чехолдор. Ооба. Канча сомдон? Ар кандай, өзү бизде негизи 800дөн баштап 8000ге чейин бар. 800дөн 8000ге чейин. 800 сомдуктары кайсы? 800 сомдуктар обычный мынандай сумкадагылар болот. Аха. Булар материалы просто. Жөнөкөй эле материал болот. Жөнөкөй эле материал болот. Ооба. А, мынакей. Материалы мынандай болот. Өтө жупка. Кирден эле тоскону болот булар. Жука болот, кирден тоскон. А, мыналар бакмал экен, а? Ооба, Бакмал булар сыяктуу. кышкы, зимний дейт булар ошо. Зимний. Зимний, ысык, жылуу болот. Мынандай Ысык, жылуу. Канча бул? Подогревтерибиз бар. Подогревтери? 2200дөн комплект. Арка алды полный комплекти. 2200дөн экен, мындай Ооба. подогревтери менен бар Подогревтери экен. менен, ооба. Ал эми мына кийинкилеричи? Кийинкилери деле ар кандай. Мисалы, мыналар бар. Машинага түшөт, любой машинага кете берет. Анан стиральный машина жууса деле болот. Болот. Моющий чехолдор. Менде деле ушундай. Менин деле чехолум ушундай. Мен Ооба, азыркы каждый бир ай сайын жууп турам. Өтө жакшы чехол. Ооба, чехол. Андан кийинкилерин көрсөтүңүз, ака. Андан кийинкилери деле мыналар бар. Полный жабат. Общий жабат экен, а? Ооба, основной Lexus'тар, Lexus'тарга. ооба, GX'тер полный немелер кое турган, Toyota, чоң машиналар, нормальный машиналар кое турган машиналар, немелер, чехолдор. Канчадан, ака, баасы? Булар 5500 сомдон. Полный жабат, кожасы эко кожа. Баягындай түлөбөйт же күндө Түлөбөйт. Жарылбайт тез эле, немелери жакшы. Анан мынандай чехолдорубуз бар, анан мынандай чехолдорубуз бар. Hyundai дейт. Hyundai, Honda Fit мына. Fittiki бар экен. Канчадан булар, ака? Булар 2700дөн. 2700 сомдон, өтө жакшы баа. Кымбат айткан жок. Бар. Мынандай тор чехолдорубуз бар. Жазгы Анда эмесе летний чехолдор. Жазга тор чехолдор. Канчадан бул? Булар 3000 сомдон. Булар килограммга карайт. 6 килосы бар 2500 сомдон мынандай. Аа, килограмм менен сатылабы? Килограммга карайт өзү негизи. Аха. А мынандай калындары болот. Мына булар салмагы 10 кило дейт, бирок 9 чыгат. Булар 3000 сомдон. 3000 сомдон. Ал эми могу биринчидегилерчи? Бул Булар деле ар кандай, мисалы, машинанын салонуга карап, цветиге карап биз өзүбүз тандап салып, Расцветкалары өзүбүз установка, расцветкалары менен биз өзүбүз установка кылып беребиз, коюп, машинага жараша турган кылып, жылбай турган кылып, жакшына коюп беребиз. Арзан эле баада. Арзан, А баасы мынабу арзан. торчолор кандай? Жыгачтан. Бул жайкы сезонго, э? Жазкы сезонго азыр. Тердебеш үчүн. Ооба, тердебеш Массажный. үчүн, массажный. Баягы геморрой кылбайтын массажный бул. Канчадан булар? Булар 800дөн. 800 сомдон экен. Дана. Өтө жакшы сен, а? Мындай торпеда чехолдорубуз бар. Торпеда чехолдоруңуз канчадан? 400 сомдон торпеда чехолдор. Портердики. Ооба, любой машинага бар. 400 сомдон, 400 сомдон любой маркадагы машинага түшөт экен. Ал эми мынабу көпчүктөрү канча? Булар 600дөн. 600 сомдон Ооба. төшөктөрү. Мынабычы? Алар 2800дөн чехолдор. 2800 чехол. Өтө жакшы экен, мынандай. Травка сыяктуу экен, жанагы травка паластарга окшоп. Деле күн кичине не болгон үчүн товардар жай элекпиз, ошон үчүн кичине мындай болуп калды. Аха, бул кайсы Бир көп. катар, өзүңүздүн контейнериңиздин номери? 23 деген Ак Таш базары, С23. Ак Таш базары, С катары, 23 контейнер. Мынакейиңиздер, ушул жерге келип алыңыздар. Мына рулдун чехолдору сизге карайбы? Ооба, рулдун чехолдору 150 сомдон. 150 сомдон. Мына тикон бампер экен. Бул канчага? Бул тикон бампер 600 сомдон. Поликтагы тиконку? Поликтер любой машинага бар. Любой машинага. Любой машинага бар. Универсальный экен да? Универсальный деле бар. Канчадан Өзүнүкү деле универсальный? бар. Универсальныйлер алдар деле 500дөн баштап 2000 сомго чейин бар. 500дөн баштап 2000 сомго чейин бар экен. Универсальный поликтер. Мынакейиңиздер, бул С катарындагы 23 контейнер. Если сиздер кышында сиденьяга отурганда суук болбосун десеңиздер, ушундай кышкы сезондогу чехолдорду алып кетсеңиздер болот. Ар кандай түстөрү, расцветкалары бар экен. Өзүңүздүн автоунааңыздын маркасына жараша тандай бересиздер. Ушул чехолдон кошумча айта кетчү нерсе, бул жерде чехол саткан аканын өзүнүн номерин калтырып кетейин. Ар кандай аканын айтуусу боюнча 1-2 күндө кайра дагы ассортименттер, башка ассортименттер келет, тандоолор, выбор көбүрөөк болот дейт. Бул аканын номерин жазып калсаңыздар, если сиздерге керек болсо, 0555 62 97 93 номерине, 0555 62 97 93 номерине чалып, байланышып, чехолдорун сурап, ассортименттерин келип тандап, баалашып алып кетсеңиздер болот. Баасы өтө деле кымбат эмес экен. Мен ушуну алайын деп атам, мына ушул төшөгүн 600 сом дейт. 600 сомго дейт. Анда эмесе биз сиздерге кийинки катардагы бокстарды көрсөтөйлү, контейнерде эмне товарлары бар экен, автоунаалардын запчастьтарын көрсөтөбүз. Анда эмесе биз сиздерге Ак Таш унаа тетиктер базарынын F1 мынандай контейнериндебиз. Бул жерде Мерседес, Тойота, Honda, Lexus үлгүсүндөгү автоунаалардын запчасттары сатылат. Ээсинин айтуусу боюнча, оптом и в розницу сатылат экен бул жерде. Арзан баада Toyota, Honda, Opel, Mercedes, бардык үлгүдөгү автоунаалардын тетиктери бар. Анда эмесе кийинки контейнер, бул жерде три семерка, Opel, Toyota, Lexus, Honda, Mitsubishi, Nissan, Subaru, ушул үлгүдөгү автоунаалардын тетиктери сатылат. Мынакейиңиздер, лобовой сальниктер, ар кандай майлар сатылат, бардык унаа тетиктери. Ушул номерге чалыңыздар, сурап көрүңүздөр. 555 менен 52 55 53 номерине чалыңыздар. Анда эмесе биз кийинки катардагы, бул үчүнчү номердеги контейнер. Бул жерде автоаксессуарлар сатылат. Цепь жана башкалары. Антифриз, незамерзайка. Эң эле кызыктуусу бизге төртүнчү контейнер болуп турат. Бул жакта автоунаалардын поликтери жана элдин баары кызыккан титан дискалар. Титан дискалардын баасы менен тааныштырайлы сиздерге. Салам алейкум. Кандайсыз, ака? Жакшы, рахмат. Мына титан дискалар менен бизди тааныштырып кетиңизчи. Майли. Өтө өзгөчө хайтек үлгүдөгү титан дискалар. Мына бул дискалар кандай, размерлерине жарашабы баалары? Ооба, 13, 14, 15, 16. 13, 14, 15, 16. 17, 18. Мына кайсы размердеги? 13 размер. 13 размери. Ар кандай түрлөрү бар экен, хайтек үлгүлөрү бар экен. Канчадан була баалары? 13төр 12 000 сом. 13төр, 13төрү 12 000 сом. 14. 14төр 12 000 сом. Мынакейиңиздер. Мыналар полный, бүт баардыгы 14. 14. 14 000 сом. 15, 17 000 сом. Мына мыналар полный 15. 15 размердегилер 17 000 сом дейт. Мыналар 16 полный. Мына. 16 размердегилер 20 000 сом. 20 000 сом. Мына 17, мына пастагылар 17, 18 размер. 17, 18 размерлери. Канча булар? 22 000 сом. 22 000 сом дейт. Мына универсал поликтерби? Универсал поликтер бар. Канчадан, ака, булардын баасы? Поликтер мына универсальныйлар мына 850 сом. И номер один дегени бар. Кара түстө и серый түстө серый бар. түстө. 850 сом бул дагы. 850 сомдон Ооба. баалары. Мына роднойлор бар, мына Камри, Lexus Камринин дегендер. роднойлору бар. 2000 сом бул роднойлор. 2000 сомдон экен. Ал эми мына Мерседес деп өзүнүн значоктору турат да экен. Бул ар кандай маркадагы автоунааларга кандай өзүнүн эмеси барбы? 16 размер Мерседес Е класс, Е С класс. класс, С класс, ошолорго түшөт. Анан мынанысы 17 размер. 17 размер. 17 размер мыналар мына. Мынанын 38 жокпу? Ал эми Toyota, Honda деген Жок, өзүнүн значоктору барбы сиздерде? Кошумчасы. Жок, мындай алам десе, кылып беребиз үстүгө Мындай наклейкалары алам, бар. мындай алам десе, Жасап беребиз. жасап беребиз дейт. Үстүгө. Кандай ками бар да, арзандатып бересиздер. Ооба. Сизде набор ключтөр да бар экен, э? Ооба, набор. Набор ключтөрүңүз канчадан? Набор ключтөр булар 1200 сом. Мына кичинеси 800 сом. Мына кичинеси 800 сом, мыналар 1200 сомдон, э? 1200 сомдон мыналар. Мына чоңу дагы 1200 сом. Өтө жакшы, өтө жакшы баада. Бул жерде ар кандай автоунаалардын жасалгалары сатылат. Анда эмесе магнитолдорду көрсөтсөк биз сиздерге. Магнитол кандай, оригиналбы же китайский? Китайский дагы бар, оригинал дагы бар. Канчадан эми, четтен тааныштырып кетсеңиз өзүнүн. 800 сомдон тартып 2200 сомго чейин. 800 сомдон 2200гө узкий морда. Мына широкий мордалар. Широкий мордалар канча? Мынанысы 1,5 миң сом, мыналар 4200 сом. 4200 сомдон экен. Колонкалары кандай? Колонка бул, Универсальныйбы? Ооба, универсальный. Мок. Сүйрүү түстагы, анан могу тоголок түстагысы. Канчадан бул? Мына размери 16лык, 1300 сом. 300 Могу сом, 1300 сүйрүүсү сом. 1800 сом. 1800 сомдогу. Оригинал Пионер. Кандай Пионерлер булар, э? Ошо Пионер оригинал. Пионер. Мынакейиңиздер, Пионер оригинал колонкалары, магнитолдору сатылат экен. Бул жерде ар кандай аксессуарлар бар экен. Полный. Караңыздар, мобул эмне, ака? Кайсы? Освежитель. Освежитель воздуха. Воздух сепкен. Машинаңыздардын ичин жыттантып, тазалап турат. Анда эмесе номериңизди айтып койсоңуз, ака. 558. 558 менен. 88. 88. 88. 88. 63. 63 номерине чалып, ушул титан дискалар боюнча сураңыздар. Эң эле мага жаккан ушул титан дискалар. Мына поликтер канча, ака? Бул поликтер 3200 сом. 3200 сом. Полный. Ар кандай размерде кесилет, э? Кесилет, ооба. 3200 сом экен. Кара түстөгүсү бар. Кандай, Toyota Wish үлгүсүндөгү минивенге кандай Жок, болуп калат? минивенге боло берет, эң аркасы дагы болбой калат. Эң аркасы болбой калат, э? Өтө жакшы. Ийгилик, соодаңыз берсин, ага. Анда эмесе кийинкиси ушул Д катарында жайгашкан сиздерге магнитолдор, кеңири выбордагы, тандоосу көп болгон ушундай магнитолдордун контейнери менен видеорегистратор. Булар менен тааныштырабыз. Бул жерде ээси. Ассалам алейкум. Ким, ака, бул жакта? Ассалам алейкум. Атыңыз ким? Ислам. Ислам, а? Ислам ака. Бул жерде кандай, сиздерде эмнелер сатылат көбүнчө? Магнитофон, аксессуарлар да. Магнитофон, аксессуарлар. Видеорегистраторлор дагы барбы? Бар. Бар экен. Канчадан канчага чейин примерно баасы? 800дөн 5000ге чейин бар. 800 сомдон 5000ге чейин. Арт жагын көрсөтө турган, алды жагын, салонду көрсөтө турган 5000 сом. Ооба. Мынакейиңиздер. Ушул канчанчы номердеги контейнер? 20. 20-номердеги. Сабвуферлер канчадан? Сабвуферлер 1500дан 15 000ге чейин. Сабвуферлер 1500 сомдон 15 000 сомго чейин сатылат экен. Авто аксессуарлар сатылган ушул дүкөнгө келиңиздер, карап көрүңүздөр. Магнитол, видеорегистратор, сабвуфер жана башка авто аксессуарлар сатылат бул контейнерде. Анда эмесе бул чыгарылыш сиздерге жаккан болсо, класс басып, комментарий жазып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Биз эл кызматындабыз.